İnternet jelesindeki saytlardan alıngan akıркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлөт Таштанбегул айтып берем. Саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Ордун таба албаган Алманбет Шыкмаматовдун абалы оор. Uydan jok je uy baylagan jipten jok degendey bolup Atamekan partiyasından kuulup çıkkan Almanbet Şıkmamatov hiç bir uyukka gire albay azırınça buşayman jep jatıptır. Ümüttöngön 1-2 teşik bolso alarda jılçıgın genen açpay jatıptır. Aytmakçı, 2010 jıldagı tönkörüştön kiyin Almake evegeysiz bayıp uy alıp maşinesin jaŋlap ministerlik kreslonu minip kıyla köpkön. Suunuku suuga demekçe uçurda al baylıktın biri jok. Karjalıp başka sayasatçılardai çöntögünü bapırata akça sala albay, çünçüy baştaganın janındagı dostor ele joburap jürüşöt. Mınday şartta elektorat kaydan bolsun, kıskası Şıkmamatov sayasi oomatın götörü albay Tekebayev menen tevişip ketip, akırı talada kaldı. Alına jarasha jürgöndö Atamekendin aldıŋkı onduğunan orun alıp koo süylöp, çirenip jatmakta dep jazat Arıba Çekit Keyici saytı. Кыргызстанда карантин кайра киргизилеби? Өлкөдө эпидемиологиялык абал курчуп кетсе, чектөөлөрдү кайра киргизүүгө аргасыз болуп калабыз. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында азыркы тапта коомдук жайларда, анын ичинде базар соода кылган тармактарда санитардык талаптар аткарылбай жатат. Экономикалык ишмердүүлүгүнө уруксат берилген мекемелерге кайра чектөө кирип калышы ыктымал. Бетқап, қолғап кейіп, аралықты сақтап қойу қиынға деле тұрмақ емес. Қоғымдық транспорт жүріп жатады. Аның ішінде бетқап кейіп, қанша кіші жүреді. Бірі-біріне бір ол сөз айтып, тәртіпке шақырған ешкім жоқ. Бейтаптардан қайда жүргенін кім менен байланышта болғанын сұрай келгенде, алар қоғымдық транспортқа түсіп, ел көп жерге барғанын айтышуда. Андықтан сақ болып, бұл мәселеге түсіну менен мамиле қылалы, деді Үсөнбаев. Министрдин орун басары жашы өтүп калган жарандарга вирус жуктуруп алуудан сак болууга чакырды. Кыргызстанда акыркы суткада 87 кишиден коронавирус табылып, жалпы 2372 жетти. Анын ичинен 1813 айыгып, 27 бейтап көз жумду. Алтынбек Сулайманов менен Төрөбай Зулпукаровдун тиреши эмне менен аяктайт? Сыртынан билинбегени менен көшөгө артында парламенттик шайлоого карай күрөш башталып, катуу аракеттер жүрүүдө. Саясатчылар ортосунда тирешүүлөр асыресе таасир талашуу, бири-биринин жолун тосуу сыяктуу оюндар кызып баратат. Маселен, ноокаттык тың чыкмалар Алтынбек Сулайманов менен Төрөбай Зулпукаров ачык кагыша кетишпесе да, тымызын эрөөлгө чыгышып, буттан чалышпай оюнуна ыктап кетишкендей. Оппозициячыл Сулаймановко бийликчил Зулпукаров азырынча үстөмдүк жасап, колдогу рычагтар менен басмырдоого батынып жатыптыр. Бир бол партиясына бөгөт коюлганы алдырттан айтылууда. Сыягы Сулайманов бийликке каршы күчтөр менен биригүүгө ыктап, келме кезек келгенде оппонентинен өч алууга барабы. Азырынча ага карата Ак Үй тараптан парламенттик шайлоого өткөзбөө саясаты курчуганы эмнеден кабар берет деп жазат Арыба Чекит Кейжи сайты. Миталип Мамытов мээсине кан куюлуп кеткен, Болот Шердин абалы оор бойдон калууда. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Болот Шердин абалы оор бойдон калууда. Ал тилекке каршы комадан чыга элек. Бул тууралуу улуттук госпиталдын дарыгери нейрохирург Миталип Мамытов маалымат булактарынын бирине билдирди. Дарыгердин айтымында анын мээсине кан куюлуп кеткен. Бүгүн эртең менен дарыгерлер менен Болот Шердин абалын көрдүк. Анын акыбалы дагы деле оор. Аппарат менен дем алып жатат. Кан басымы 160-170ке чейин көтөрүлүп кетүүдө. Мээсине кан куюлуп кеткен. Бүгүн борбордук жандандыруу бөлүмүндөгү өзүнчө палатага которгону жатабыз. Буга чейин шашып алып келгендиктен жалпы реанимацияда болчу. Дарыгерлер колунан келген медициналык жардамын көрсөтүүдө, деди нейрохирург. Азыр кучурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. АКШ'da кайрадан толкундоо башталды. Дагы бир афроамерикалык октон каза болду. АКШ'da кайрадан толкундоо башталды. Атланта шаарында полициянын огунан афроамерикалык Рейшард Брукс каза болгондон кийин ишемби күнү жана жекшембиге оогон түнү массалык башаламандыктар болду.
Окуяга байланыштуу шаардык полиция бөлүмүнүн башчысы Эрика Шилдис кызматтан кетти. Брукска ок аткан тартип сакчысы иштен алынып, ага карата тергөө башталды. 12-нчи июнь күнү кечинде шаардагы Вендас ресторанынын алдында эки полициячы менен афроамерикалык адамдын кармашып атканы видео камерага түшүп калган. Полициячылар кишен салууга аракет кылып жатканын, берки киши моюн бербей качканда электрошокер колдонулганын жана ок атылганын да көрүүгө болот. Кийинчерээк ал 27 жаштагы Рейшард Брукс экенин, алган жаратынан ооруканада көз жумганы белгилүү болгон. Бул окуя Атлантадагы каршылык толкунун кайра күчөттү. Жалданган тон Вентсей ресторанын өрттөп полиция менен кагылышты. Кала бийлиги жекшембиге карата 36 киши кармалганын билдирди деп жазат Компромисс чекит кейжи сайты. Сузакта кордук көргөн аял жолдошун кечиргенин айтып тосма арыз жазып берди. Социалдык тармактарга аялынын мойнуна дөңгөлөк байлап чакалап суу чачып жаткан видео тараган. Бул окуя 2020 жылдын 8-нчи июнь күнү Сузак районундагы айылдардын биринде орун алганы белгилүү болгон. Сузак районунун 51 жаштагы тургуну үйүндөгү 47 жаштагы аялынын мойнуна дөңгөлөк байлап чакалап муздак суу чачкан. Анын мындай жоругуна жубайы 2 күн бир тууган эжесинин үйүндө түнөп келгени себеп болгон. Бул окуя Сузак районунун ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Кыргыз Республикасынын жоруктар жөнүндө кодексинин 75-нчи беренеси жана жазы кодексинин 144-нчи беренеси болуп катталып, сотко чейинки өндүрүш иши ачылган. Видео тасмадагы эркек киши 11-нчи июнда Сузак райондук ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Ал эми 2020 жылдын 13-нчи июнь күнү баш коргоо чарасы каралып, Сузак райондук сотунун тергөө судьясы тарабынан 15 күндүк мөөнөткө камоо чарасы тандалган. Белгилей кетчү жагдай жабырлануучу күйөөсүн кечиргендигин билдирип тосма арыз жазган. Анын тосма арызы жолдошун жоопкерчиликтен куткарабы деген сурообузга Жалал Абад областык ички иштер башкармалыгы аны сот чече турганын маалымдап, учурда тергөө жүрүп жаткандыгын айтты. Билайн компаниясынын башкы директору коронавируска кабылды. Бишкектеги Sky Mobile компаниясынын бир нече кызматкерлерине COVID-19 диагнозу коюлду. Бул тууралуу компаниянын PR кызматынан кабарлаганын 24 чекит KG агенттиги жазып чыкты. Ооругандардын арасында компаниянын башкы директору Евгений Кражан да бар. Азыр бардык кызматкерлер обочолонуп дарыланып жатышат. Дарыгерлердин айтымында алар өздөрүн жакшы сезип жатышат, оору жеңил өтүүдө. Компаниянын жетекчилиги мындай кырдаалга даяр болчу, тилекке каршы көрүлүп жаткан чараларга карабастан вирустан коргонуу мүмкүн эмес. 2020 жылдын март айынан баштап бизде инфекциянын жайылуу коркунучун азайтуу максатында атайын режим иштейт. Мындай кырдаалда бизде иштелип чыккан план бар. Ага ылайык компаниянын кеңселеринде шашылыш түрдө кошумча алдын алуу чаралары көрүлөт, деди компаниянын PR директору Марина Ким. Буга катар компаниянын өкүлү түзүлгөн кырдаалга карабастан ишкана өз калыбында иштей бере турганын билдирип, жарандарды коопсуздук эрежелерин сактоого чакырды. Кытайдын саламаттык сактоо министрлиги акыркы суткада өлкөдө 57 киши коронавирус жуктуруп алганын билдирди. Бул 2 айга жакын убакыттан берки суткалык эң чоң көрсөткүч, дейт Борбор Азия жаңылыктар кызматы. Жаңы учурлардын 36-сы Бээжин шаарында катталды. Буга байланыштуу баш калаадагы азык-түлүк саткан Синфади аттуу ири базардын иши убактылуу токтотулуп, жакын жайгашкан 11 турак жай кварталында обочолонуу режими киргизилди. Кытайда вирус азайгандан 50 күн өтпөй илдетке чалдыккандар кайрадан көбөйө баштагандыгын дарыгерлерди тынчсыздандырып жатат. Акыркы 7 жумадан бери өлкөдө коронавирус күнүнө 1-2ден же таптакыр катталбай келген. Өткөн жылдын аягында алгач таралгандан бери Кытайда коронавируска чалдыккандар 83 миңден ашканы расмий кабарланган. Алардын 78 миңден ашууну айыгып кетсе 4634 адам көз жумган, деп жазат Компромисс чекит кейжи сайты. Ал эми 7-нчи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган мыйзамга баш ийбеген Бабанов аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Я тут не могу. Комиссия барда. Спартак. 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 Спартак.
Камера тартпайлы болчу. Жок, элдер, элдер. Жок, жасын эмес, ол тутан картаны тартып койдуңуз. Байке төкпөсүңүз, бул жер деген иштеп аткан турбасыздар. Кечээ экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов эжесине кайнар ресторанда Куран окутуп ага 200-дөй атка минер келген. Ал эми мэрия тарабынан кайнар рестораны жабылды делген менен бүгүнкү күндө дагы кайнар рестораны иштеп жатканына өзүбүз күбө болдук. Кыргызстанда коронавирус илдети күч алып 50-дөн ашык кишиге той топур өткөргөн жарандарга катуу жаза колдонулат деп вице-премьер-министр Кубатбек Боронов бакылдаганы менен кыргыз аткаминерлери өздөрүнүн иш аракеттерине каршы жүргүзүп жатканы мурдагы өкмөт башчы Өмүрбек Бабановдун мисалында көрсөк болот. Өмүрбек Бабанов коронавирус жайылып жатканына карабастан баш калаадагы кайнар ресторанда 200-гө чукул аткаминерди чакырып Куран окутканы боюнча мыйзам ага карата иштебейби деген суроо ортого калкып чыкты. Эй, жолдош мисиз, карасаңызбы, көчөдө жүргөн эмени мен кармап атат, мен өткөзүп айтат. Эй, жолдош мисиз, карасаңызбы, көчөдө жүргөн эмени мен кармап атат, мен өткөзүп айтат. Качыңыз тоо эмес сизге. Өтүн мен бул заторду ортом, какты ортом мен. Вот видите. Высоко поставлен тур чиновник наш. Вот смотрите, что делают, а? Кайнар ресторанына көпчүлүк аткаминерлер барганы ачыкка чыкты. Ал арада өкмөттөгү өздүк булактарыбыздын билдиргенине караганда Бабановдун Куран окутуу иш чарасына өкмөт башчы Мухамметкалый Абылгазиев дагы болгондугун билдирип жүзүн жашырып коюуну өтүндү. Короче, оказывается, там этот самый Абылгазиевтер да болушуптур, Куран окутуу болушуптур. Ушул Бабановдун кимиси карындашы, эжеси, кимиси ошонун Куран окутууга ким кайсы аткаминер келгенин жакшы эле жашырууга аракет кылышкан. Бирок жашыруун сырдын баарын Бабановдун жан сакчысы журналистке кол көтөрө коем деп коомчулукка тарап кетти. Өчөнү кайнардын астына түшкүм алып баргам, жумуштап баргам, анткени ошо биздин чоң кызмат элеген кызматкерлерибиз ошол жакта Куран окутуу болот деп анан элге көргөзөйүн деп бардык ошону. Өздөрү тыюу салышат, бирок өздөрү эле өткөрүп атышат да. Ошол жерге барсам анан бир белгисиз адам чыгып эле тарткан болбойт, кол толгоп эле муунту 2-3 жолу. Ошентип баштады, кимсиз деген сынды айтпай койду, анан мындай териштирип сурашсак ошо Бабановдун жан сакчысы болуп кетет экен деп айтып атышат. Башкы штаб күн сайын коронавирустун эрежелерин бузгандарга карата катаал чара көрүлөт деп күн сайын маалымат берип келет. Бабановдун Куран окутуу иш чарасы боюнча чараларды башкы штаб жүргүзбөйт деп мэрияга шылтап койду. Кечээ биздин штабтан көрүлбөйт ага санэпидемстанция мэрия менен кечээ уш чара көрүшүп штраф салышкан. Бишкек шаардык мэриясы кечээ кайнар рестораны жабылды деп коомчулукка жар салып 3000 сом айыппул салганын маалымдашкан. Бүгүн кайнар рестораны кадимкидей үймө жыйма элди топтоп дагы деле ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатканына күбө болдук. Санитардык көзөмөлдөө борборунун кызматкери кайнар ресторанындагы бүгүнкү өтүп жаткан иш чараны өз көзү менен көрсө дагы көрмөксөн болуп, бул ресторанга чара көрүлөт дегенден башка ачык сөз айтканга жараган жок. Жабылбайбы? Ооба, жабылып атат, кудай берсе эле. Ооба, протокол түзүлүп, а данный момент тоже бир протокол түзүлүп, так будет передаваться уже органам внутренних дел для дальнейшего расследования. А эмне үчүн жактанда кишилер да коноктор тозуп атат, жакшы меймандар? Коноктор жүрбөйбү? Биз эми ошол эки азыр разбираться этип келбедикпи? Ошон үчүн да? Ошон үчүн келдик, азыр разбираться этип, азыр материалдарды уже дальнейшем МВДге өткөрүп беребиз, МВД там будет разбираться. Жок, текте кишилер жүрбөй, алар да барган эмеспи? Кайнар ресторанынын жоопкерчиликтүү кызматкери коноктордон тапшырык түшүп калган. Ошого байланыштуу Куран окутуу өңдүү иш чараларды өткөрүүдөн баш тарта албастыгын билдирди. Биз Куран алып алганбыз, биз 8-чи июнда уруксат берилет деген информация бар болчу да. 1-чи июндан баштап баары ачылат деп. Курандарды алып алганбыз, тойду алып алганбыз. Анан тойлорду кылып перенос кылып кеттик. Августта айтыңызда курандар уже элин чакырып, малын чакырып коюп алышкан. Ошон үчүн отказ бере албай калдык. Отказ бере албадык, ошон үчүн ошондой ызы чогуп калды.
укук коргоочу Турсунбек Акундун айтымында жайкын тургундар Бабанов өңдөнүп иш-чара өткөрсө катаал чара көрүлмөк. Бабановго карата эч кандай чара көрүлбөй жатканы акылга сыйгыс жорук деп сыпаттады. Биз алган маалыматтар боюнча 50'den ашпай, киши ашпай чогулбасын деп, иш-чара өткөрбөсүн, той аш өткөрбөсүн деп чечим кабылды, туурабы? Ал эми Бабанов өткөргөнү бул мыйзамга дагы, адепке дагы, азыркы бүт пандемия күчөп аткан маалда, улам-улам күнүгө күчөп аткан маалда өткөрүшү бул элге да каршы иш да. Өмүрбек Бабановго карата кылмыш иши козголуп, өлкө башчысы дагы ага карата бир топ жемкорлук ишке катыштыгы бар экендигин эскерткен жайы бар. Азыркы күнгө чейин президенттин тапшырмасын укук коргоо органдары толук кандуу текшере албай келет. Мен сага 20 суроом бар. Суроом бар. Аны кийин берем мен сага. Коррупция ким экенин Кыргызстанда мен жакшы билем. Мен 95'te эле саясаттамын. Сен 2005 саясатка келдиң. Сенин балапан кезиңден мен билем. Коррупция менен мен таза мына мен күрөшөм. И сенен баштайын биринчи. Ал эми Турсунбек Акун Өмүрбек Бабанов кылмышка шектүү адам. Ага карата кылмыш иши жанданышы керек деп эсептейт. Анан тем более Бабанов бул өзү кылмышкер адам. 5-6 статья боюнча кылмышка шектелип аткандардын бири. Тем более качып жүргөн адам. Туурабы? Азыр эми келип кетип атат. Анан ошон үчүн камала турган адам, иш козголуп, шектүү болуп сотко өтө турган адам анан ушундай бир чоң мыйзам бузууларды кылып атса, мындай коронавирус күчөп аткан маалда элдин баарын укпай, көзү көрбөй, баш мыйзамды тебелеп, тартипти тебелеп, анан өзү каалаган ресторандарда анан 200 кишини чогултуп атканы бул көзүн май баскандык да. Коомчулукта кош мыйзамдуулук өкүм сүрүп көпөстөр коронавируска карабай той топур өткөрсө аларга уруксаат. Карапайым калк ашыкча топтолгонго болбойт. Каражанын кар чурган бир жаран эрежени сактабаса ага олчойгон айып салат деп көпчүлүк эл нааразы пикирин билдирди. Чара эмне көрүлбөш керек? Көрүлүш керек да. Ал депутат болобу, кандай болсо дагы закон бардыгына бирдей да. Туурабы? 50 киши чакырбайт, мол 200 киши. Бишкек боюнча ал биринчи эле той эме чакыргак болду го дейм э. Буга чейин карантинде эч ким андай болгон эмес да. Эми акчасы көптөр баарына боло берет да. Акчасы жок бизге окшогондорго эчтеке болбойт. Болуп келаткан боло берет ушинтип байлар жыргап жашайт. Биз болсо ушинтип жашайбыз, законго баш ийип. Закон кедейлердики да. Чоңдорго закон жок. Бүгүн ашка Куран окутуп Курбаман ага унчуккан жокпу? Ошондой да. Азыр жашоо ошондой болуп калды. Байлар жашай берет, кембагалдар кала берет, ушундай да. Бир кембагал 50 адамга аш берсе, ага штраф салмак. Анда акча бар. Украинанын президенти түштөнүү үчүн атка минерлер менен кафеге кире коем деп ага карата 34,000 гривенге айып пул салынды. Ал эми Кыргызстанда болсо элге үлгү болчу бийлик өкүлдөрү өздөрү мыйзамды бузуп жатканына көпчүлүк нааразы болууда. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Кыргызстанда мыйзам жок, иштебейт. Мыйзам чыгарымыш этишет, бирок чийки. Ошондуктан ар ким каалаганын жасай беришет. Бабанов эл душманы, кыргыз эли үчүн башын ооруткусу келбейт. Арыгын чаап суу сепе эле койгула. Эгер мамлекет үчүн, эл үчүн күйсө, эки улутту кайраштырбайт эле. Кафе ресторандарга толук кандуу эч жерде уруксат бере элек болуп жатпайбы? Бийликти тоготпосо деле Кыргызстан деген өлкөнү сыйлашпайбы? Бейбечаралар мындай кыла алмак эмес. Бабанов кыргызга качан жакшылык кылды эле? Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.